Assalamu alaikum, hurmatlu jalpy kadrlu görermandar. Piramida telekanalında tüz efirde tüşkü konuk berüüsü başталды. Ушул улу Рамазан айында кимде ким ороза кармаган болсо, орозоңуздар кабыл болсун демекчибиз. Бардык ороза туткан пенделер ушундай угуп атабыз. Көптөгөн ооз ачыруулар болуп атат, мечиттерде ооз ачыруулар болуп атат. Ушул улу Рамазан айында бири-бирине жардам берип аткан инсандардын баардыгына жараткан Алла өзү ыраазы болсун демекчибиз. Эми бүгүнкү түшкү конок берүүбүзгө дагы атайын чакырылган биздин конокторубуз бар. Биринчиден ала келгенде Ишкердик академиясында атайын окуу борбору биздин конокторубуз Марат Күркүрө, ошондой эле Батышев Эдилбек мырзалар конок кылышкан. Ассалому алейкум. Эми агайлар, мүмкүн болсо биздин көрүүчүлөр азыр Рамазан айында жалпы эл менен учурашып алсак болот. Ассалому алейкум, кыргыз элибиз. Бардыгыңыздарды ушу улуу Рамазан айы менен куттуктайбыз. Аллах таала биздердин ибадатыбызды бардыгыбызды кабыл кылсын иншалла. Кайрымдуу жандардан болуп ынтымагыбыз келишкен мыкты улуу бийиктерди багынган элдерден бололу. Урпагыбыздын тазалыгын, элибиздин тазалыгын, жерибиздин тазалыгын, намысыбыздын бийиктигин дайыма коргоп биримдикте бололу иншалла. Эдил мырза, ассалому алейкум кыргыз элим. Карман орозоңуздар кабыл болсун. Алла таала дубаңарды ошол ороз айында каалаган тилектериңизди кабыл болсун деп айтам. Чоң рахмат. Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, мындай кылалы, экрандын алдында WhatsApp номери жазылып турат. Мүмкүн болсо ошол WhatsApp номерге өзүңүздөрдүн жакшы каалоо тилек, жакшы сөзүңүздөрдү жаза берсеңиздер болот. Биринчиден ала келгенде бул Ишкердик академия деп аталганда бардык мисалы үчүн адам баласына эмне тиешелүү, эмне керектүү болсо ошонун баардыгын тең ушул академиядан алып үйрөнсөңүздөр болот экен. Биринчиден ала келгенде мисалы үчүн бизнес тармагында андан сырткары англисче, орусча, түркчө ушул кайсыл тилде болбосун ошол жөнүндө да окуу боюнча биринчи класстан баштап кыскасы убакыт канча жаш болбосун ошол убакытка чейин окуй берсеңиздер болот экен. Андан сырткары ушу Балбал аттуу кайрымдуулук фонд бар. Ошо Балбал кайрымдуу фондун да негиздеген ушу агаларыбыз. Эми агалар, ушул келиңиздер, мындай кылалы, Марат мырза өзүңүздөн баштайлы, ушул Ишкердик академия жөнүндө кененирээк айтып берип койсоңуз. Ишкердик академиясы, бүгүн Ишкердик академиясында мен Марат Күркүрө жетекчи, мен айтсам директормун. Ишкердик академиясы 2018 жылы Мыктыбек Арстанбек агайыбыз тарабынан негизделген. Ушул агайыбыз ушуну, ушул академияны негиздеп түптөп чыкты. Ушу биздин элибиздин жаштарыбыз көтөрүлсүн деген ниетте. Бизде илгери орустар кандай үйрөткөн бизди? Ой, кыргыз деген чыкпайт, силерден бизнесмен чыкпайт, силер мал эле кайтарышыңар керек, шопур болушуңар керек, колхозду иштейсиңер керек деген да. Азыр биздин элде деле ушул айлык жылдык, только айлык деле жашап өтөм, пенсия эле алам деген ниетте жашайт да өздөрү. Биз дагы ачылсак болот, илим алсак болот, мамлекетти көтөрсөк болот, ишкердик кылып бир канча деген жумушчу орундарын ачсак болот. Адамдын өзүнүн потенциалы бар, ошол потенциалын көтөрсөк болот деген ниетте Ишкердик академиясын ачкан. Бүгүнкү күндө Миниюстан өткөн, официалдуу түрдө регистрациядан өткөн, официалдуу түрдө налогубузду төлөп отурабыз, официалдуу түрдө 100 адамдай иштейт бизде. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө дагы канча деген студенттерди окутуп чыгарып атабыз. Агартуулук жаатындабыз биз, Кудай буюрса, ушул максатыбыздын бир өтөсүнө жетебиз, жетейин деп калдык деген ойдобуз. Анткени себеби бүгүнкү күндө ушул Ишкердик академиясынан окуп чыккандардын эле ушул максимумда бизнес центрде биз окутуп аткан жерде 1400 квадратты бизден окуп бүткөндөр ээлейт. Ар бири $10 деңиз. Ар биринин өзүнүн ишканасы бар, ар биринин кызматчылары бар, ар биринин төккөн налогтору бар. Ал эми кошумча имаратты ала турган болсок, элди кабыл ала турган болсок, бир 2000 квадраттай квадратураны ушул Ишкердик академиясынан иштеп окуп чыккандар ээлеп отурат. Андан тышкары бүгүн Ишкердик академиясы дүйнө жүзүндө жүргөн биздин мекендештерибизди окутуп атат. Америкада да биздин студенттерибиз бар. Москвада да бар, Кореяда да бар. Деги койчу, кайерден болбосун, Кудайга шүгүр, бардык жерде биздин студенттерибиз бар. Ийгиликтерге да жетип атат, рынокту ээлеп атат. Кудай буйруса дагы бир
menin özümdün jeke prognozum bir 4 yıldan içinde İşkerdik Akademiyasından bütkön studentler rınakta kadimkide eğilip kalat degen niyet. Misal üçün эмнелерди үйрөтөсүз да? Ошондон баштайлы да. Эмнелерди үйрөткөндө эң алды менен биз тил курстарын үйрөтөбүз. Тил курстары бар. Тил деген бизге аябай керек экен негизинде. Канча тил билсең, ошончо адамсың дегендей, канча тил билсең, ошончо кийин дүйнө жүзүн кыдырганга дагы, бизнес кылганга дагы аябай жеңил экен да. Ошол себептен тил курстарын ачтык. Тил курсу борборубуз бар. İşkerdik Akademiyasında en biz basım jasap atkan bagıt bul biznes jaatı. Ot ayılda üydö oturup öyle ejekelerimiz, kızlarımız o üydö oturup öyle internette iş kılıyorsa bol oturganda ilimderdi üyrötöbüz. Meselen SMM adistigi. SMM bolsa udalyonla dele üydö oturup alıp üydön başka adamlar menen, Moskva'daki adamlar menen işteşi veret. Hayırması yok. Jakında bir kız Amerika'daki bir ejemke menen işteşti. Akmaral degen ejeğiz var. Şul Akmaral degen ejeğiz. Anı esime madise kılıp jaldadı. Demek üyünde oturup alıp işte atıdı da. Biznes çatı. Ekincisi, ekspres biznes. Kıtay, Turkiya'dan tavar alıp gelip biznesi var. Ondan giyen Wildberries. Esengege çıkıp boyunca uşul жаатта дагы окутабыз. Акча сарптоо, жол болсо финансы, мынгу биздин элде бир чоң бир проблема да. Финансысын деги эле тартиптей албайт. Канча акча табат, ошонун бардыгын айына жок кылат, жол болсо андан да көбүрөөк акчаны коротот. Ушул жөнүндө бар. И самый эң негизги биздин тренингибиз бул бизнес нолдон тренинги. Кантип аз акча менен бизнес баштасак болот. Ушул тренингге аябай басым жасайбыз. Ушул тренингден дагы өзгөчө мындай бир ийгиликтерге жетип аткан адамдар өтө көп. Бизде урматтуу көрүүчүлөр дароо эле жазып баштаган экен. Мен түшүнбөй калдым. Мага кайра баштан түшүндүрүп берип болуңуздарчы дейт. Бул İşkerdik Akademiyası. Siz kança yaşta kendinizde bilmeyiz. Birok birinci klastan başlap, şu kança yaşta olsanız da okup yürüyün göndü. Andan sırtkarı biznes kılgandı. Şunda öyle, misal için elge kantip aralaşkandı. Andan sırtkarı çet mamlekette bir tuğandar menen kantip aralaşıp, kanda kızmatlaşkanın bardığın tek uşul İşkerdik Akademiyanın içinden yürüyünseniz bol otken durmatı tülü görüşü. Marap Mırza, sizge dağı gezekti vereyle hazır. Siz misal üçün ушул жактан окудуңузбу? Же сиз дагы келип Эдил Мырза. Эдил Мырза. Сиз дагы балким чогу биргеликте ачтыңыздарбы? Же кандай болгон? Жок, биз бул ийгилик академиясынын бүтүрүүчүсүбүз, бүтүрүүчүсүмүн. 2021 жылы мен агайды соц тармактардан көрүп турчумун. Ага карасам көптөгөн студенттер ушундай ийгиликтер менен бүтүп, результаттарын көрүп, мен да бир өзүм кыялымда бир бизнес кылайын деген ой пландарым бар эле. Бирок кантип кылышты, кантип башташты билбей. Ушундай бир суроолор менен жүрүп, ушул агайдын эмесин көрүп калдым. Агайдын соц тармакта бир жыл байкап жүрдүм да. Бир жылдан кийин чечилип барып, анан сабагына жазылып, бизнес нолдон тренингдин сабагына жазылып, 2 ай окудук ошол жерде. 2 айдын ичинде агай бизге кантип анализ кылышты рынокту, кантип реклама кылышты, магазин точка ачпай туруп, элдер менен соода кылып, элдерге товар сатышты үйрөттү да. Ошо бир айдын ичинде биз сабак окуп аткан моментте эле ошол оборотко чыгып, элдер менен тыгыз иштешип, жеке адамдарга товар сатып, жакшы ийгиликтер болуп, анан кийин андан кийинки этапта анан магазин ачтык. Бүгүнкү күндө азыр Бишкек шаарында, Жалал Абад шаарында, Ош шаарында 3 магазинибиз бар. Креса KG деген магазинибиз, Instagram баракчабыздагы. Так ошо офистерге кресаларды ошо офис шаймандарын сатабыз да. Жакшы. Бизде мындай деп жазыптыр да, саламатсыздарбы? Потенциалдуу дегенде ошондо эмнени түшүндүрөт дейт агай? Потенциалдуу дегенде ошого ыгы бар, шыгы бар инсандардын. Ошол нерсени түшүндүрөт. Дээринде бар, түшүнө алат, адамдар менен сүйлөшө алат, коммуникациясы жакшы, тил табыша алат, бир жаңы нерселерге бат үйрөнө алат. И бирөөнүн үйрөткөнүнө мындай бир кээ бир адамдар болот, мындай бир тике бир адамдар болот да. Мен ушундан окуймбу, мен билем дегендей нерселер болот. Ошол адамдар, маселен, канча потенциалдуу болсо деле алар үйрөнө албай калат.
негизинде эң негизги потенциалы болгон күндө дагы адам адам менен байланышууга ачык болуш керек экен да. Ошондой адамдар болсо болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мүмкүн болсо бизге андай чалбай эле жазыңыздар, толук жооп ала алдыңыздар деп ойлойм. Ассалому алейкум агай. Окууну бүтүрүп аткам, анан окууга тапшырайын дегем. Агайдын номерин берип кое аласыздарбы? Кантип байланышсак болот дейт сиздерге? İşkerdik Akademiyası'nın akauntuna girse de öyle olup, benim özümden ceki akauntum var, Marat Kürpürev degen. Uşulcağa girse, uşulcağda bizden telefon numaralarımız, baylanışlarımız var. Sizge gayreden çok rahmat deyip, aytıp yazatat. Salamastar, kurslar kançadan baştalat. Anan adresini de berip koysanızdır deyip, toluk adresi de kantip beres? Toluk adres Turuzbekova göçösü 109/1. İkinci etaj, ikinci etajda 206, 207, 208 kabinettir. Turuzbekova köçesinde 109/1 болотken, ошол жактан оңойлу. Алар мындай табыш жеңил го. Ориентир филармонияны алса болот, ошо филармониянын эле арка жагында жайгашкан чоң кызыл этажга эң максимум бизнес центр турат. Канча сомдон баштап бизнес ачса болот дейт? Бизнес ачууда эгер де адам жакшы ойлонуп рынокту изилдей турган болсо, нөлдөн да баштаса болот. Эң жакшы бизнес акча коротулбай башталган бизнес болот. Мен өзүмдүн жеке мындай өмүрүмдө көргөнүм, тажрыйбаларым бар. Ушу бир да ноль акчасы жок, даже минуста жүргөн жигиттер бир чоң-чоң бизнестерди баштап кеткен жигиттерди көрүп мен кайран калдым. Просто рынокту изилдеш керек экен, жакшылап билим алыш керек экен, окуш керек экен. Жалал чарына жазып аткан экен да, ошол жанакы жасаган креслоларга менин дагы бул мындай деп жазып аткан да, ошондо мени бул да уста экен, менин дагы колуман келет деп түшүндүргөн экен да. Анан силерге кандай аралашып иштешсем болот дейт. Пакен номер жумушчулар жумушчулар алабыз. Негизи жасаган жумушун бар байкап көрөбүз. Ошондо өздөрү рынктын талабы бар. Талабына ылайыкташтырып, жакшы сапатта жасаган болсо, анда келишип сүйлөшөбүз буюрса. А негизи биз алып келген креслолордун бардыгы Турциянынкы өндүрүш, Россиянынкы, Гуанчжоу, Китайдыкы. Негизи ошол жактан алып келип сатып атабыз азыр. Урматтуу биздин көрөрман, буга да толук жооп алдыңыз деп ойлойбуз. Азыр болсо, эме кылбайлы, бул Балбал кайрымдуулук фонду жөнүндө да айтпайлы. Балбал кайрымдуулук фонду жөнүндө мен өзүм ойлонгон деле эмесмин. Бирок ушул жакта ошо финансы тренингин өтө баштадым мен. Элге жеке финансыңды кандай тартиптеш керек? Ушул акчаны тартиптеп койсок эле бомуштун жашоосу дагы өзгөрөт деген сабактарды өтө баштадым. Өтө баштагандан кийин эле ушу финансыга байлангандан кийин эле адамдар көп кайрымдуулукка неме кыла баштады, үндөй баштады. Үндөгөндөн да сурангандар өтө көп болду. Бизге эле мага эле эмес, Ишкердик академиясынан да сурангандар аябай көп болуп кетти. Мен бардыгына жардам бере албай турган болгом да, жетише албай дегем алардын бардыгына жардам бергенге. Ошол мезгилдерде ушу Балбал кайрымдуулук фондун ачтык. Кудай буюрса мен ойлойм, келечекте биздин мыкты жигиттер менен, кыздарыбыз менен биримдикте, кайрымдуу жандар менен биримдикте илгерки замандагыдай жетимдерибизди ыйлатпай, жесирлерибизди каңгытпай, өзүбүз багып, асырап алуу максатында ушул Балбал кайрымдуулук фондун ачканбыз. Жакын арада азыр документациялар бүтүп калды, кудай буюрса документтер бүткөндөн кийин полный уже иштеп баштайбыз. Кимдерге жардам бересиздер ошондо? Ошол ким кайрымдуулукка муктаж болсо, чындап муктаж жандарга жардам беребиз. Бардыгына бирдей жардам бере албайбыз. Колубуздан келишинче и көбүн эсе адамдарда бир ушундай бир ката пикир бар экен, ушу жардамга муктаж боло турган болсо эле болду. Алат да телефонду алат да чалат дагы: «Аке, мен муктаж болуп атам. Мага мынча акча берип туруңузчу» дейт да. Анан мен айтам, кайрымдуулук деген андай берилбейт. Биринчи сиз акыбалыңызды айтып кетиңиз, түшүндүрүңүз, көрүшөлү, акыбалыңызды баалайлы. Эгерде чындап ошондой муктаж боло турган болсоңуз, албетте биз сиздерге жардам беребиз. Силерге ошол жардам сурап кайрылыш үчүн алар кандай документ топтош керек да? Ошол жөнүндө дагы айтып койсоңуз.
Эми документ бар адамдарга эми документтерин көрсөтсө болот. Ал эми документи жок адамдарга биз өзүбүз деле барабыз. Көрөбүз кандай экен, кандай жашап атат. И бирок справкаларды жүргүзөбүз. Эгер чындап ошондой муктаж жандар боло турган болсо, бериш керек жардамды. Жардам бересиздер. Жардам бересиздер. Кайыңды шаарынан сиздер келип филиал ачып, же окутканга площадка курсак болобу? Биз Бишкектен бир аз алыс болгондуктан элге билим берүүнү каалаган инсандарбыз дейт. Азыр бизде ушул алыс жакта жүргөн биздин мекендештерибизге өзүбүздүн площадкаларыбыз бар. Биз онлайн сабактарды өтөбүз. Онлайн сабактарыбызды кайыңды эмес, Кореядан дагы, Москвадан да, Америкадан дагы дүйнөнүн булуң бурчтарынан алып атат, алса болот. Просто онлайнды кандай иштетиш керек, ошону бир аз үйрөнүп алыш керек. Кыйынчылыгы деле жок. Ассалому алейкум, мебель жасаган бизге чалышат. Мебель жасаганды дагы үйрөтөсүздөрбү өзүңүздөр дейт. Бизге жок, бизде ошо негизи алып сатуу негизинен азыркы учурда. Анан өзүбүз дагы планыбыз да буюрса Кыргызстандын өзүнөн өндүрүш чыгарып, өзүбүз дагы бир рынокко бир товар чыгарайын деп неме кылып атабыз. Ага кийинки жылдары буюрса. Пока биздин азыр кардарларыбыз бир аз көбөйүп топтолуп, анан ошого спрос болуп баштаганда негизинен биздики азыр кресло в основном. Жакынкы арада ошол офиске керектелүүчү столдор, шкафтарды да кошоюн деп атабыз. Буюрса алар кошулат. Бизге чалып коюп атпайбы? Саламатсыздарбы, трейдинг бекерби же акчагабы дейт. Өткөнүңүздөр. Тренингди. Жакка трейдинг деп жазып атышат. Эми кыргыз элим бир түшүнө турган бир нерсе бар. Тренингди бекер да беребиз. Бул бекерди кайрдан алыш керек? Бекер онлайн вебинарлар болот, бекер сабактар болот. Жума араларында бардыгын бекер кылып жүрсөк болбойт да. Ооба. Эгерде көп адамдар сурайт, неге бекер эмес депчи? Бекер да берип койсо болот. Бул ону мына азыркыдагыдай условияда барып жакшынакай таза жерде окуй албайсың анда. Илгерки дүйшөндү күндөй кылып бир байдын сарайын алып алып ошо сарайга барып окутсак ким окуйт арге? Азыр тазалыкты бардыгы сүйөт, гигиена деген уже өстү, өндү. Ошон үчүн биз акчага окутушубуз керек. Муну туура түшүнүш керек. Экинчи маселе, адам акча төлөп окуп алса, ал окуунун кадырына деле, баркына деле жетпейт. Мен өзүмдүн жеке башымдан дагы билем. Анткени себеп былтыр аябай көп тренингтерди окудум. Бирөөнүн сунуштары менен дагы алдым. Кээ бир тренингтерди бекер да алдык, кээ бирөөлөргө бекер да бердик. Ал бекердики бекердин тузу татпайт. Аны окубайсың дагы, баалабайсың дагы, ал жукпайт дагы. Туура. Бул бекер алам деген өзү кулдук сана. Өзүңдүн билимиңе төлөп үйрөнүш керек. Билим не үчүн керек? Сенин көтөрүлүүң үчүн, өсүүң үчүн керек. Билимсиз эч бир адам, эч бир инсан өспөйт. Ошон үчүн эгерде чындап муктаж жандар боло турган болсоңуздар, Instagram'da биздин бекер маалыматтарыбыз өтө көп. Шашпай ушул жерден окуй бериңиздер. Жок, мен шашылышмын, мен досконально окушум керек, үйрөнүшүм керек десе, анда төлөп окуган жакшыраак болот. Саламатсыздарбы, Пирамида телеканалы дейт. Саламатчылык, урматтуу жалпы көрүүчү агайларга суроом бар эле. Бишкекте жүргөнүмө 3 ай болду. Швеяга иштейм деп иштей алган колуман келген жок. Башка жумуштарды таба алсак болобу дейт. Болот. Жашыңыз канчада? Эгерде адамдар менен коммуникацияңыз мыкты, коммуникация дегенде адамдар менен мамилеңиз, тил табышууңуз, сүйлөшүүңүз, адамдарга биздин элибизге деген чын ниетиңизде бир жакшылык кылам деген ниетиңиз болсо, бизде жумуштар бар. Жумуш менен деле камсыздап беребиз. Болгону ба, возрастное ограничение бар бизде деле. 35'ten нары көстөй бир аз оорураак болуп калат. Бирок аракет кылса болот. Бул жакта да ошо ишиңиздерге ийгилик деп жазып атат. Чоң рахмат. Алдына болсо сиздер да жумуш таап бергенге жардам бере аласыздарбы деп дагы суроо атышат да. Бул жактан сиздердин ишкерлик академияда кандай? Сиздер окуткан балдарга гана жумуш таап бересиздерби же сиздерге ушинтип кайрылып бизге жумуш керек болуп атат десе таап бере аласыздарбы? Биринчи үйрөтүп туруп анан жумуш бересиздерби? Биринчи окуп аткандарга ошол үйрөтүп, үйрөнгөндө ошол результаттар менен чыккан балдарга
kızlarga biz sözsüz türde jardam berebiz. Jumuş menen de kamsızdayız. Mıktıların gerek bolsa özü üstü alıp kalabız. Anan jok, jönüle mınday kelele, mağa jumuş tayper koyuşu degende men akademiyanın atına men atından emes özümdün jeke niyetimde mınday jardam berem. Ошондой мындай Эдилбайдай мыкты-мыкты жигиттердин телефон номерлерине чейин алып койгом. Ушундай бизге жумуш истегендер келет. Мен сени ушул жака жөнөтөйүн, ошолорду алып кой дейм. Балдар бар, кыздар бар, алат. Ассалому алейкум, кармагандарыңыздар кабыл болсун. Адрес деп кайра да бир жолу жаңы кошулгандар сурап атат. Толуктап айтып коет окшойсуз. Турузбекова көчөсү 109 дроп 1 2-чи этаж 206-чи, 207-чи, 208-чи кабинеттер. Бизде балык өндүрүш бар. Силерге кайрылсак болобу дейт го. Балык кандай болуп калат? Балык өндүрүш болгондо булар балык баккандар. Балык өндүрүштөр бар, э? Демек мындай өндүрүшү бар, бирок рынокко базарга чыга албай жаткан адамдарга ошондой сыяктуу болот. Сунушту айта элем, же болбосо эсеме мадисин, же болбосо бизнес нолдон тренингине келсеңиз, ошол жерден ушул онлайн бизнеске кандай чыгыш керек? Ошону нолдон баштап прям нөлден баштап үйрөтөт. Муну кнопканы бас, муну кнопканы бас деп отуруп үйрөтөт. Ошол жактан үйрөнсө болот. Сиздердин трейдингке кошулуш үчүн WhatsApp номер такыр чыкпай жатат. Такыр кошула албай койдук. Facebook'тан гана көрүп жатабыз дейт го. Буларгача? WhatsApp кандай чыкпай? WhatsApp аркылуу окутасыздарбы ошондо? Жок, бизге байланышат. Бизге байланышат, биздин менеджерлер жооп берет. И ошол жактан кимге кандай? Эгерде Бишкек шаарында боло турган болсо, офлайн келип окугандары жакшыраак болот. Эгерде башка жакта боло турган болсо, демек онлайн окуйт. Zoom'dan окуйт, Get курстан окуйт. Ар кимдин ыңгайына жараша бир ыңгайлуу жолдор таап беребиз. Ошо бул жакта силердин номерди да сурап атат да, силердин кандай иш ордуңуздардын номерин бересиздерби же адистер менен байланыша алат? 705-05-63 деп жазып кое бериңиздер. Же болбосо Ишкердик академиясы деңиздер. Ишкердик академиясынын аккаунтуна кирсеңиздер, хойт Facebook'тан болобу, хойт Instagram'дан болобу, ошол жактан биздин номерлерди тапсаңыздар болот. Бул жактан урматтуу биздин көрүүчү толук ала алдыңыз окшойсуздар. Себеп дегенде дагы эле ошондой кылып жазып атасыздар, саламатсыздар дейт, мага инстаграм баракчасын же жеке номерди бере аласыздарбы дейт. Анткени силерге кошулгулары келгендер өтө көп болуп жазып атышат да. Марат Күркүрөөгө кириңиздер, инстаграмдан же болбосо Ишкердик академиясын тапсаңыздар болот. Азыр деле прямойдо отурабыз. Жалгыз бой энелерге жардам бере аласыздарбы иш таап дагы дейт. Колубуздан келишинче жардам берип келатабыз. Колубуздан келишинче жардам берип келатабыз, бирок биз жардам беребиз дегенде урматтуу мен тууганым түшүнүш керек, өзүндө да аракет болуш керек. Бизде бир комплекс неполноценности, мындай бир комплекс бар да, мындай ачыла албайт адамдарчы. Мен аны кыла албайт экем, мен муну кыла албайт экем, мен сүйлөй албайт экем же күлө албайт экем дегендерди да көрүп таң каласың. Ал үчүн сүйлөшүң керек, күлүшүң керек, иш кылышың керек. Анан ошондой жерлерге биз орноштура алабыз да. Аны бир жерлерге жөнөтүп койсок эле эчтемке кыла албай. Кээ бир адамдардын кыялы өтө начар болот да. Аны жиберген жериңде иштеше албай жатса, анда жардам бере албайбыз. Ачык болсо, ачык адамдарга жардам беребиз. Саламатсыздарбы дейт. Менин 2 жаштагы балам бар. 2 жаштагы балам бар. Аны менен эч жерге чыга албайм. Бирок магазинде мебель сатып иштегем. Силердин магазиниңиздерге иштесем болобу? 2 жаштагы баламды кандай кылам дейт. Суроо мага окшойт. Биз азыр Бишкек шаарында сатуучуларды ал алганбыз жумушка. Азыр азыркы учурда Ош шаарына жаңы филиал ачканыбызга байланыштуу сатуучу керек болуп жатат. Эгер бул көрүүчүбүз Ош шаарынан болгон болсо, Ош шаарындагы мегаполис соода борборуна барып көрсүн. Ошол жерде кыздар как раз азыр жумуш алып атабыз сатуучу боюнча. Мурда ошо мебель саткан магазинде иштегем дейт да. Бирок 2 жаштагы балам бар дейт, ал туугандарды эшитип алабы же кандай болуп калат? Эми 2 жаштагы баласын эми билбейм, аны өзү караштырып байкаш керек да. Атайын бала бакканга киши жалдаш керек го. Силерге кантип кошулам дейт.
Hayırlı ушул жөнүндө сурап атат. Бардыгы тең бизге жаңгадан кошулгандар бар да, урматтуу телекөрүүчүлөр, Ишкердик академия окуу борборуна атайын Facebook, Instagram, андан сырткары дагы кайсыл жакта. Марат Күркүрөөгө катышып. Марат Күркүрөө дегенге кошулсаңыздар болот. Ошол жактан дагы көп маалыматтарды ала аласыздар. Биринчиден Труспекова 109 дроп 1. İkinci etajga çıkıp duruyor öyle, şu Marat Kürkürö deseyle tavala. Marat Kürkürö yolumuzu İşkerdik Akademiyası desin, tezirek tavat. Ya, İşkerdik Akademiyası deseğinizdir, tezirek tavap kılat gençler. Balbal kolumuna kayırılış için dokumentlerim var. İki balam var, yalgız boy enemin, bir balam oğurukçal ile. Yardan beri alastar mı deyin? Kuday buyuruysa, kuday buyuruysa. Bizge kayırılıyorsun, ben ceke nememe katka cevap veriyoruz. Instagram'dan baylanışsa bolot. Sizlerge jumuşka barsa bolo je mundai katar kulu ile kayrılsa bolo. Sizler kanday kılıp jetkirip beresizler ушул кайрымдуулуктарды мисалы үчүн. Ушул анчалык бар болбой эле, анчалык бар болбой эле ушу катар кулу ile кайрылса бизге ушу документацияларын жөнөтсө бизде Кудайга шүгүр бардык эле жерде өзүбүздүн кишилерибиз бар. Ошолор аркылуу байланышып акыбалын билип алабыз. Yunda okunu bütkönden giyin 3 aylık es aluuda 6-класстагы kızım bar okusa bolobu, jatakana bar bu deytko? Jok, bizde jatakana jok, anday medresebiz jok. Eger de 6-класстагы kızıñız kelip okuy turgan bolsa, til kurslarına kelip okusa bolot. Til kurslary 2 saattan aşık bolboyt. Erteng menen je tüştö je keçke maal bolot, a kechinde üylörünө kaytış kerek bolot. Бул жакта жатакана жок, айылдардан жазып аткан окшойт. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр мүмкүн болсо, туугандар бар, тең-туштар бар. 3 ай аз эле убакыт го менимче. 3 ай аз убакыттын ичинде келип окуп кетсе болот экен. Окуган, окуунун баасын билсек болобу деп жазачат. Канча сом алат 1 айга окутканында? Эми ар кандай тренингдер бар, кайсыл тренингди сурап аткан билсем жакшы болот эле. Ошо баскем, ошо тил боюнча. Негизи 3000ден башталат ошо тил курстары. 3000, 4000 ушундай. Менин кызым дагы англисчеге кызыгат. Канча убакытта үйрөнө алат дейт. Англисче окутасыздар? Англисче окутабыз. Англисче биринчи этап 2 ай окутулат. 2 айда кадимкидей сүйлөп калса болот. 2 айда. Анан кийинки этаптар бар, кийинки этаптарын басып өтсө болот. Дагы эле ошондой экен да. Менин балам орусча окуган. Дейт. 4 ай окуптур. Кайсыл жакта окутканын билбейм. Бирок бизде мындай бири-бирибизге тийишме жок, урматтуу телекөрүүчүлөр. Болгону ал жактан балам жакшы үйрөнө албай койду эле. Силер дагы канча убакытта үйрөнүп гарантия бере аласыздарбы орусча сүйлөп кеткенге дейт. Гарантияны биз эмес, гарантияны биз ошол тренерге беребиз, ошол берип аткан илимге беребиз. Нар жактагы шыгына, сүйлөөсүнө, аракетине, баланын аракетине өздөрү ата-эне жооп бериш керек болот. Эгерде даже чоңдор деле сабакка келип, окуп, бирок тапшырма аткарбаса, андан эч бир пайда жок. Бул илим алуу деген эмне өзү? Илим алуу деген это же не накопление информации. Жөн эле маалыматты жыйнап коюу эмес. Бизде көбүнесе маалыматты жөн эле жыйнап коюу үчүн окуйбуз. İlim alıp atasıñ, oşol özüñdü özgörtüü üçin, özüñe paydalanuu üçin paydalanıp jatsaң, anda tez ele üyrönösüñ. Til üyrönüü bugünkü günde biz emi svettik mamleket bolgondan keyin orusçaga özübüz tele ıktaşıp kalganbız, bat ele üyrönöt bolşubuz kerek. Til kurs kaysıl oblastta? Ошто барбы? Англис тилин үйрөнсө болобу? Адресин айтып коюңузчу. Жо, Ошто филиалыбыз бар, бирок ал жакта тил курстарын ача элекпиз. Биз азыр Ишкердик академиясында гана берип атабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мүмкүн болсо силер жаза бериңиздер. Азыр 2 минуталык жарнамалык тыныгуудан кийин кайра ушул түз эфирден жолугалы. Жаза бериңиздер.
Kutman gün, daha bir jol urmattı o jalpı telegörüşler. Eğer de biz de kimden kim çağı koşulgan bolsa bardığına daha bir jol salam etabız. Kimden kim orozda karmagandar bolsa daha bir jol orozda onlar kabul bolsun demek ki. Bugünkü bizden konoktor ucunda daha bir jol basa belgilep aytıp keteyim. Atayın gelgen konoktoruz Marat Kürkürü, oşanda ile Batışov Edilbek Mırzalar geçken. İşkerdik Akademiyası'nın, oku borborundan, oşanda ile Balbal Kayrımdoğuluk Fondu'nan. Ağaylar, emi geldikler bulacakta mınday deyip yazı odat da. Tong rayonundan bolom. Jalgız boy enemin. Men Bişkek şaharına jet albayım. Jardamdı sizler kantip bizge salıp jere alasızdar. Kanday dokument bere alabız. Bizdin jeke katka baylanışsanızlar biz oşol jaktan malumattardı tastıktap, taktap jetkirü mınday köy-köy dele emes. Glavny biz menen kabarlaşıp anan malumattar taktaşı olsa gele boldu. Kuday bilsin. Bul jakta bolsa ikincisi ошо İşkerdik Akademiyasına келип атат. Окшойт саламатсыздарбы? Абдан сонун экен. Ушундай элге пайдасы тийген инсандар көп болсун дейт. Рахмат, Алла разы болсун. Номериңиздерди жазып коюңуздарчы сураныч экранга. Орус тили курсуна катышыш үчүн кимге кайрылабыз? Нөлдөн баштайт элек рахмат деп жазыптыр. İşkerdik Akademiyasının barakçasında ile kayrıla verse bolot. Instagram'da barakçası var. Oşol jaktan kayrılıp nomer kaltırsa ile bizim menedjerler östürü kabarlaşat. Til kurs kaysıl oblastta var deyip dağı bir jolu. Oşonda ile Angliz tilin üyrönü üçün online sabaktar bu. Saat kança da baştalat deyip. Azırınca biz online sabaktardı koyuyorduk biz. Birok gelecekte til kurslarına koyup başlayabız. Gelecekte koyup başlayabız. Азыр офлайн гана Бишкекте өтүп атат. Тұрсбекова көчөсү дроп берди. Ошол İşkerdik Akademiyasında кандай жумуштар бар? Эки дипломум бар дейт. İşkerdik Akademiyasına келсеңиз, ошол жактан айтабыз. Сиз менен сүйлөшөбүз, кандай талаптарыңыз бар, кандай ишти каалайсыз? Маселен, İşkerdik Akademiyasında мындай иштери бар деселе, бардыгына иштеп кетпейт. Адамдын өзүнүн каалоосу эң негизги ролду ойнойт экен. Ошо каалооңуз бар жердеги ишти тапканга аракет кылабыз. Жакшы. Ассалому алейкум. Үйүбүздөн өзүбүздүн үйүбүздөн отургучтарды жасайбыз. Дейди. Бул жак үйдөн эмес, урматтуу телегөчтөр. Сиз дагы бир жолу кайталап айтып коёт окшойсуз. Анткени чет мамлекеттен, Түркиядан, Пекинден алып келип атабыз дедиңиздер, э? Негизги биз алып келген товарлардын баарында ошол түрк өндүрүшү жана орустар Россиядан алып келинген өндүрүштөгү сулдар. Бирок ошол үйдө жасаган жыгачтан жасалган стулдар эгер офиске туура келе турган дизайнда болгон болсо, бизге сүрөттөрүн жөнөтүп байланышып көрсөк болот. Эгер сатыкка чыгара турган сапатта болгон болсо, анда сүйлөшүп эме алабыз. Ошондо силер азыр мисалы үчүн үйдөн жасайм деп атпайбы? Булар менен булардыкы сапаты жакшы болсо, Кыргызстандан алып келе коюп сата бересиздер магазиндерге? Менимче үйдөн жасайм деген мен Бишкек шаарында көп байкелерибиз бар. Ошол офиске керектүү жыгачтан, саснадан жасаган стулдар бар, офистик стулдар. Ошого окшогон сапатта болгон болсо, көрүп сапатын байкап, баасы туура келген болсо, алып чыгып магазинге коюп иштешебиз. Баасында келишебиздер. Баасында келишебиз. Саламатсыздарбы, Балбал кайрымдуулукка кайрылып атам. Апам инвалид биринчи группада көзү көрбөйт. Мать одиночка, кандай жардам бере аласыздар? Батирде турабыз. Хозяин участогун сатып атат. Барган жери жок, батирлер кымбат болуп атат. Апам пособиясы жетпей атат. Биз школдо окуйбуз дейт. Ушул жардам маселесинде келгенде дагы деле биз менен кабарлашып байланышыш керек. Жардам сурагандар өтө көп, өтө көп. Баарына бирдей кылып туруп жардам берип, жардамдын бардыгы жеткизилет деп айта албайбыз, бирок колубуздан келишинче ушул фондду ачкандан кийин муктаж жандарга жардам бергенге аябай аракет кылабыз биз. Урматтуу телегөчтөр, мүмкүн болсо голосовой деп коет, андай жөнөтсөңүздөр дагы мен ача албайм, бул жактан уга албайбыз, андан көрө сиздер кат түрүндө жазсаңыздар болот. Бул дагы ошо Балбал кайрымдуулук фондунда экен. Сиздер мүмкүн болсо жооп ала алдыңыздар, урматтуу телегөчтөр. Ушул жакта атайын бул Балбал кайрымдуулукка негизи кандай өзүнчө кайрылабы? Атайын өзүнчө Instagram барбы? Атайын Instagram бар. Бул Балбал кайрымдуулук неме фондуна менин өзүмдүн жеке катыма гана жазыш керек. Бул İşkerdik Akademiyasında эмес. Бул өзүнчө бөлөк. Менин атымда, менин аккаунтума
bizden öz üstün baldarıбыз бар, ал жерде ревизорлорубуз бар. Ошолорго кайрылыш керек. Марат Күркүрү деп атайын Instagram баракчасына катталып, ошол жактан жазылсаңыздар болот экен, урматтуу телегөрүүчүлөр. Менин жашым 60'та окусам болобу дейт. Болот, эмне үчүн болбойт? 60 эмес 70'теги адамдар деле окуп атат. Болгону 60'та болсоңуз өзүңүздүн илим алуу kabiliyetiniz kanday, o şoko da karap koyuş gerek. Eğer de canı teknologiyalarga tüşürüp yatsa, biraz kıyım bol atanda. Eğer de o canlılarda kadimki değil de kavul alı atsa, mesela Muhtuya Karstanbek Ağay Usteli be, bugün günde 57 yaşta da. Birok, yaş ballar bilbege nerseleri de ayı bilet. Yani 57 menin 60'ın ayırmasını deli görüp durgan jok mun, şunda aktif duyu, avdan canıga ндай тез үйрөнүп кете турган мыкты инсандан боло турган болсо неге болбойт? Болот. Болот. Менин апам 65 жашында араб тилин үйрөнгөн. Мого азыркы күндө арабча окуйт. Эмне дечеле кылым жашасаң да кылым оку деген сөз бар го? Жанагы орусча айтканы век живи, век учись дегендей да. Мен 46 жаштамын. Бүткүл дүйнөлүк эл аралык фондто директор болуп иштейм. Бирок англиски тилин үйрөнүү керек. Барсам жаш куракка карабай үйрөнүүгө болобу дейт. Жаш курагыңыз үйрөнөрсөңүз болот. Үйрөнө бересиз. Биз кары жашка карабайт дегендей жанагы илим дагы сүйүү эле эмес, илим деле кары жашка карабайт келерсеңиз болот. Офиске барсак болобу дейт. Болот урматтуу телегөздөр, бирок эмне себептен барасыздар? Ошону дагы тактап жазып койсоңуздар абдан сонун болот эле. Саламатсыздар, 18 жаштан окуп, такыр бизнеси жок болсо, нолдон баштаганга жардам багыт бересиздерби? Ошо бизнес нолдон деген тренинг ошон үчүн ачылган. Ошол жерге барып маалымат алсаңыз болот, ынансаңыз, окусаңыз болот, ошол жерден үйрөтөт, көрсөтөт. Мен көптөгөн жаш балдарды көрүп аябай кайран калам. Бирөөнүн эле товарын эле реклама кылып эле ошол жерде деле бизнес кылып аткан мен өзүмдүн айылымдагы жаш балдарды көрүп аябай суктандым, молодец дедим. Бардык нерсени кылса болот, бүгүн инновациянын заманы го, өнүгүүнүн, өсүүнүн заманы. Кылыш керек, жасаш керек. Аккаунт Марат Коңуров деп киребиз. Күркүрө деп кирет. Марат Күркүрө деп киресиздер, урматтуу телегөздөр. Ошондо силер туура так адрести таап каласыздар. Урматтуу 10-31. Бул болбойт. Мен дагы силерге жооп берип коеюн. Ал жагын дагы өзүнчө кайрылсаңдар болот экен да. Курстун баасы канча дейт? Дагы эле канча? Негизи кайсы сомдон башталат? Ошол жөнүндө. Ушул урматтуу достор, Ишкердик академиясынын аккаунтуна кирип, номериңиздерди калтырсаңыздар, ал жерде көп тренингдер бар. Азыр биз эми мына эфирге келгенден кийин бир маанилүү нерселерди сүйлөшүп алайын, айтып берейин деген ниетте отурам да. Мен ошолорду айтып берсеңиз болот. Азыр ошол курстардын баардыгынын бааларын айтып, мынча болгондо мынча болот, мында акция болот деп айтып отурсам, азыр Кудай буйруса 15 мүнөттөн өтүп кетет. Ишкердик академиясынын аккаунтуна кирип эле номериңиздерди калтырыңыздар, менеджерлер баардык баалар боюнча айтып берет, шашпай төкпөй. Келиңиз анда ошондой кылалычы, чын эле. Баардыгы тең эле окшош суроолор болуп атат, бизде көбүрөөк болуп кетти. Бирок мунун баардыгын ачпай эле өзүңүз эле жеткиликтүү кылып ушул Ишкердик академия боюнча дагы айтып койсоңуз. Ишкердик академиясын мен келечекте абадан бир кыргыз элинин бир бактысына туулган академиядагы көрөм. Биз элдин кызматындабыз. Биз күрөшүп, талашып аткан нерсе бул биздин элди көп нерсеге үйрөтүп алуу. Жаңы келаткан технологияларга ынандыруу. Ушул баарынан дагы бизнес чөйрөсүнө, бизнес жаатына өтүп кетсе экен деген ой тилек ниетте келебиз. Бирок биздин элде мындай бир түшүнүк бар экен да, биз эч качан өспөйбүз, Кыргызстан өспөйт, өнүкпөйт деген адамдар аябай көп экен. Мен ушундай адамдар менен түзмө-түз карама-каршы күрөшөт элем. Эмне үчүн өспөйт? Биз эң бай мамлекеттерден боло алабыз негизинде. Бизден ата-бабадан келаткан таалимибиз, тарбиябыз бар. Биздин ата-бабаларыбыз кедей болгон эмес. 7-чи кылымдагы биздин тарыхыбызды окуй турган болсок, дүйнөнү дөңгүрөткөн кыргыздар.
А бүгүнкү күндө биз эмне үчүн алыс болуп калдык? Ушул бизде жанагы кулдук сана, мамлекет өспөйт, өнүкпөйт деп анан эң ыдыраган ынтымагыбыз жок экен. Эгерде ынтымакта бириге турган болсок, Кудай буйруса, илим, билим ала турган болсок, Америка эле эмес, биз деле бай болсок болот. Ошого аялдан бет алып аракет кылып атабыз. Тилегибизге тилектеш болуңуздар, Кудай буйруса, өсөлү, өнөлү. Бул жакта апалар жазып аткан экен да. Биз бир жыл болду дейт да. Бир жылдан бери кыргыз курак, кийиз, жер төшөк жасап жүрөбүз. Бирок биздики эч жерге өтпөй жалаң эле туугандардын арасында сатабыз. Чет мамлекетке кантип чыгарганга жардам бересиздер дейт. Бул кыргыз. Бизде жакын арада 30-апрелде чоң бир ишкерлердин форуму болот. Ар бир үйдө бирден ишкер деген форум болот. Ниетибиз дагы ошол ар бир үйдө бирден ишкер чыкса. Ушундай маселен ишкер экен апаларыбыз. Бирок башка жактарга чыгара албай жатат. Эмне үчүн чыгара албай жатат? Анткени себеп Instagram менен мынго интернет желеси менен байланышы жок. Эгерде ошол байланышты түзө турган болсо, биздин курактарыбыз бүгүнкү күндө бренд. Керек болсо тренд. Биз көрүп аткан жокпуз да, көрсөк биз деле алмакпыз маселен ошону. Ушул апаларга мен сунушту айта элем, 30-апрелде биздин форумубузга келиңиздер. Ошол жерде не бир ишкерлер келет, өздөрүнүн жарманкеси болот, мындайча айтканда. Ошо жарманкеге койсоңуздар болот, өздөрүн реклама кылса болот. Жакшы, мына урматтуу, кымбаттуу, сымбаттуу апалар, кайрылыңыздар. Чын эле, агалар ушундай жардам берели деп бул жактан өзлөрү көпчүлүктүн көзүнчө ушунча миллион кишинин алдында айтып аткандан кийин ошол жакка барыңыздар дагы, ошол ишиңиздерди ошол жактан дагы көргөзсөңүздөр болот экен. Атайын бул ишкердик академияда ошол үчүн түзүлгөн. Биринчиден ошол өзүңүздөр айткандай чет мамлекетке кантип чыгарсак болот деп атканыңыздарды ошол жарманке аркылуу дагы. Жарманке аркылуу да чыгарса болот. Эгерде апаларыбыз бизге келе турган болсо, мен ушул жерде мындай бир чоң бир убада берип кетейинчи ушул апаларга. Ушул апалардын товарын ушул ишкердик академиясында 100,000 биздин өзүбүздүн катталуучуларыбыз бар, досторубуз бар. Ошолорго беп-бекер реклама кылып берели. Бул абдан сонун. Абдан сонун урматтуу апалар, бирок кайсыл жактан экениңиздерди толук жазып койсоңуздар чын эле абдан жакшы болмок экен да. Саламатсыңарбы, аябай сүйүнүп жатам, ушундай жаштар чыксын. Менин балам Москвада иштеп кыйналды, силерге жөнөтсөм болобу дейт. Болот, болот. Мен өзүм дагы Казакстан мамлекетинде 7 жыл миграцияда жүргөм. Жакшы эле иште иштедим, жакшы кызматта иштедим. Бирок менин тарыхым, менин талантым казактарга кереги жок экен. Ар бир элдин өзүнүн мыктылары болуш керек экен. Мен ушул миграцияда жүргөндөн кийин өзүмдүн элимдин кызматында боло албагандыгыма абдан өкүндүм. Буга абдан бир чоң бир себепкер Мыктыбек агай болду. Мыктыбек агайдын мигранттарга бир кайрылуусунан кийин ошол жумушумду таштап турушу Кыргызстанга келе бергем. Бүгүнкү күндө Аллага шүгүр, Кудайга шүгүр, ушул жерде да аштан өлбөй, көчтөн калбай, элимдин кызматындамын. Туугандарым менен биргемин, энемдин кызматындамын. Ушул эң бир чоң бир байлык. Ушуну биз түшүнүшүбүз керек, Кудай буйруса. Келсин, мен үчүн болбойт. Болот. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. 9 жылдан бери 200 коюм, 16 уюм, 12 жылкым бар. Тоодо жашап жүрүп тажадым, балдарым чоңоюп калды. Ошонун баардыгын сатып, сиздер менен бизнес кылсак болобу дейт. Болот. Бул сиз бай экенсиз өзү, миллионер экенсиз. Бул мал жандуу адам деген абдан жакшы да негизинде. Муну анчалык чамбаңыз, мен өтүнүчүм. Мал адамдын тоодон айткандай балдар чоңоюп калды. Балдар чоңоюп калды, бирок мал жаныңыз бар экен, бул абдан бир чоң бир байлык. Баягы тектүүнүн айта турган нерсеси бар. Малым жаным садагасы дейт. Мал жанды биз эмне үчүн сактайбыз? Биз өзүбүздүн жаныбыз үчүн, бала чаканы окутуш үчүн сактайбыз да. Балдарыңызды окутуңуз. Эгерде бизнес идеяларыңыз болсо, келиңиз иштешели. Мен жакын арада дагы бир ушу байкеге ылайыктуу бир проектим бар. Байланышыңыз биз менен, Кудай буйруса иштешели. Бул чын эле 200 кой, 16 уй, 12 жылкы, бул аябай чоң эле байлык. Ага айтып атат урматтуу биздин көрүүчү. Балдар чоңоюп келатат.
Ошондуктан башка жакка кетели тажадык дегениңиз бизге да кичине туура эмесек болуп калды. Бирок айыл жергесинде бул үчүн эле аябай жакшы. Мен даже шаарга келип аткан балдарга айтам. Жаңы окууну бүтүп келип аткан балдарга айтам. Эгерде шаарга келип максатың жок, эртеден кечке уктап, ар кайсы паркта арзан сүйүүлөр менен жүрө турган болсоң, андан көрө бияка келип миң шордуунун күнүн кечкенче айылда калып, ушул акемдей болуп, мал жандуу болуп айылдагы бир мыктынын күнүн кечкен жакшыраак. 9 жылда курадым дейт. Ну, абадан сонун. 70 жыл жашап, 70 жыл жашап, 7000 сом жыйнабай өтүп аткандар бар. Абадан сонун. Мен туптура айтасам, туура. Кытайдан товар алганды дагы үйрөтөсүздөрбү дейт. Сөзсүз түрдө бизде экспресс бизнес деген тренинг бар. Ошол жерге келип окуса, Кытай, Турциядан товар алганды үйрөнөт. Wildberries деген тренингибиз бар. Ал тренингди окуса, Москвага, башка мамлекеттерге товарын сатканды үйрөнөт. Бизнес нөлдөн тренингине келе турган болсо, эң аз акча менен чоң бир бизнес баштагандарды үйрөнөт. Мындай Эдилбай өзү отурго. Ушундай жигиттерден болгонго не жетсин. Магазиндин атын, мебель саткан магазиндин атын айтып коюсуздарбы дейт. Достор, биздин Instagram баракчабыз Креса KG деп аталат. Креса KG, анан Креса KG.yuk деп эки Instagram баракчабыз бар. Yuk дегенде Жалабат менен Ош шаары кирет ал жакта. А Креса KG баракчабыз бул Бишкек шаарындагы магазинибиз. Instagram баракчабыз. Бул жактан дагы өзүңүз ошол магазин жөнүндө дагы толугураак айтып коюңузчу. Анткени мага да 2-3 катталып кетти, улам жазып аткандарчы. Ошо биз дагы мебель жасайбыз дейт, анткени башка мамлекеттен алып атат, бирок сапаты жакшы болсо атайын сиздерден дагы алат экен. Ошондуктан Кресло KG деп Instagram аркылуу силерге кайрылса туура болуп калганда да. Кресло KG баракчабызда өзүмдүн жеке номерим бар. Ошол жерден байланышып, өзүң сунуштай турган товарын бизге WhatsApp аркылуу жолдосо шаардын четинде болсо бара коебуз, байкап көрөбүз сапатын. Эгер сапаттары дал келген болсо, анда келишебиз. Сиздердин жарманкеңиздер качан болот? Мен пластик чыгарган фабрикам бар дейт. 30-апрелде форум болот. Ишкерлердин форуму болот. Ошол жерде Мыктыбек Арстанбек агай ушу ишкердик боюнча бир абадан бир 4 сааттык бир сабак өтсө керек дейм да. 4 сааттык сабак өтөт. Бүгүнкү күнгө чейин кантип келдик, кантип жеттик, кантип нолдон баштап көтөрүлдү да. Агай түптөгөндө эки эле адам бар экен. Биринчиси Мыктыбек Арстанбек агайыбыз, анан Акчолтой Аскар деген бир агайыбыз бар экен. Ошол эки адам подвалда иштеген. Мунугу бизнес нолдон деп ушуну айтат да. Подвалда иштеп жүрүп, мына бүгүнкү күндө момундай чоң бир академияны Кыргызстан өсүүсүнө, өнүүсүнө бир чоң салым кошкон уже эки академия бар. Биринчиси Ошто, экинчиси мына биринчиси Бишкекте, экинчиси Ошто дейинчи. Андан тышкары халал индустриясын түптөдү. Бул эмне бизнес эмеспи? Бул дагы бир чоң бир тарыхый бир ишканалардын бири деп билем. Ушундай ишкерди кылса болот. Урматтуу биздин телекөрүүчүлөр, бизге улам чалып атасыздар, жазып атасыздар, анын баардыгын тең көрүп турам. Бирок мындай кылалы, биздин убактыбызга байланыштуу азыр сиздер өзүңүздөр дагы ушул Ишкердик академиясы окуу борборуна кайрылып, ал жакта Instagram, Facebook баракчалар аркылуу ошол жакта болгон номердин баардыгы тең жазылып турат. Андан сырткары ошо Балбал кайрымдуулук фонду дагы деп өзүнчө кайрылсаңыздар, ал үчүн атайын Марат Күркүрө деп дагы кайрыласыздар. Ошол жактан баардыгына ушул Instagram, Facebook аркылуу табасыздар. Окуйм дегендер дагы, иштейм дегендер дагы ошондой эле бизнес ачкым келип атат дегендин баардыгы тең Ишкердик академия окуу борборуна кайрылсаңыздар болот экен. Агай, силерге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Ар дайым эле ушундай биздин көрүүчүлөр жазып аткандай элибизге жардам берип, чет өлкөдө Москвада балдарым окуп жүрөт, ошолор да келсе болобу деп ал жакта чет мамлекетке кеткен балдарын кайра сиздердин жаныңыздарга алып келгиси келип атат. Анын баардыгына тең ушул сиздердин кылып аткан эмгегиңиздер. Сиздерге чоң рахмат. Ар дайым ушундай элибизге кызмат кылып жүрө бериңиздер. Рахмат. Чоң рахмат сиздерге дагы өсүп өнүп
İyilikler için işte yerinizdir. Rahmat, hürmetli telegöster. Atayın bugünkü tüzefirge gelgen İşkerdik Akademiya oku borboru oldu. Barınızlar şu Instagram, Facebook parakçalar arkulu oşol saytlarga kayırılıp taa olsanızlar bolotken. Alparuşu men Nurmat Abukeyev, bizdin başkı rejissör pultta Talant Mırzağa da çoğun rahmat. Da giyinke görüşkön göçeyin aman bolunuzlar.